Kolumda öldüm. Çoğu yol yapımda mekke'ye alırım diye kıyaldırım var bu için. Biz Kayradan Саламаттык сактоо министрлигине келдик. Министрлик тарабынан түзүлгөн комиссия эмне жыйынтык чыгарды? Гүлнар Маришовна бюллетенде орот деле. Анан эмне суроолоруңар болсо Кашта оротот? Жооп беребиз. Эмне алды атасыз? Чоңдорду ушунчалык аяйсыздар да ушундай. Жок эми бюллетенде экени анысы анык. Татыктуу деңгээлде иш алып барбагандыгы үчүн Жайыл СООПнун жетекчисин кызматтан четтетүү, орун басары заведующий отделением главная сестра. Муну признавать этиш керек. Дары-дармектер боюнча мындай да олуттуу кемчиликтер бар экен. Жаңыл Шембековна, ошондо министрдин орун басары катары энесинен ажырагандыгы тууралуу андан сырткары пособие. Ушул 3 мамлекет тараптан мыйзамда көрсөтүлгөн жардам берилерин сиз кепилдик бересизби? Ооба. Москва шаарындагы боордоштор Ваш стоматолог клиникасы менин катталуучуларым үчүн 20% арзандатууларды, рентген жана консультацияларды акысыз көрсөтөт. Жекшемби күнү тишиңизди бекер жулдура аласыз. Ал эми ультра үндүү тиш тазалоо болгону 1500 рубль. Ваш стоматолог клиникасында төмөнкү кызматтар көрсөтүлөт. Хирургия, ортодонтия, имплантация, терапия, брекет системасы саат 9-дан 21:00-га чейин дем алышсыз кызмат көрсөтүлөт. Клиника заманбап жабдууларды орнотуп, тажрыйбалуу такшалган дарыгерлер менен толукталган. Дарья Рокоссовская бульвары, открытый шоссе көчөсү 14-үй, метродон болгону 3 мүнөт аралыкта. Эгер сиз биздин ишмердүүлүктү колдосоңуз, биз чыгарган жарнамалардан кызмат көрүңүздөр. Анткени жарнамадан түшкөн каражат эл ичиндеги көйгөйлөрдүн ачыкталуусуна жардам берет. Урматтуу мекендеш, Ширетмен тиркемеси жакшы мүмкүнчүлүктөрдү жарыялап жатат. Эгерде сизде ширетүү цехиңиз болуп, кайсы бир товарды өндүрүп келсеңиз, мындан ары Ширетмен тиркемесине жайгаштырып, товарыңызды сатууга мүмкүнчүлүк ачылды. Ошондой эле курулуштарга жакшы ширетүүчүлөрдү Ширетмен тиркемесинен табууга болот. Ал үчүн Ширетмен тиркемесин Google Play'ден же App Store аркылуу жүктөп алып, регистрация кылып коюу жетиштүү болот. А эгерде автоунааңыз бузулуп, уста издеп жаткан болсоңуз, дал ошол Ширетмен тиркемесинин иштөө принциптеринде эле автомен тиркемесин көчүрүп алып пайдалансаңыз болот. Автомен тиркемеси аркылуу автоунаа усталарын оңой тапканга, алардын түрлөрү же тажрыйбасына карап, автоунааңызды оңдотуп алсаңыз болот. Кененирээк маалыматтарды төмөндөгү Instagram баракчадан же сайт аркылуу таанышсаңыздар болот. Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар? Биз азыр Жайыл районуна караштуу Полтавка айылында турабыз. Эсиңиздерде болсо буга чейин Мамбетова Гүлмира деген эже Кара Балта шаарындагы төрөт үйүндө каза болуп, артында 9 бала энесиз калгандыгын, бир үй бүлөнүн мындай уясы бузулуп, 9 бала чыркырап калгандыгын алып чыкканбыз. Мына ушул артында калган 9 бала эртең кандай болуп чоңоет, аларга бүгүнкү ал-акыбалы кандай, жашоо шарты кандай, кандай мамлекет тараптан, коомчулуктан кандай жардамдарга муктаж, эртеңки турмушунун маани маңызы кандай уланат? Мына ушул суроолорго өзүнөн жооп алган келдик. Азыр Тынчтык байке, саламу алейкум. Денсаулыгыңыз жакшыбы? Биз Кайрадан келдик. Бир катар кишилерди узатып алдыңыз. Узаттык, Куран окутуп, келген кеткендерди узатып турабыз үйдө. Азыр эми сиздин турмуш шарт боюнча, сиздин ошодогу акыбалыңыз тууралуу, 9 баланын эртеңки келечеги тууралуу коомчулукта абдан мындай көңүл буруу менен, кыжаалат болуу менен назар салып отурушат да. Мамбетова Гүлмира эженин үйүнө азыр келдик. София, апаң жөнүндө ыр билесиңби? Ырдап берчи бизге. Ырдап берчи. Апамдыбы? Апа, дайыма сиз менен мактанамын. Апа, сиз барда мен 4-5 тарамын. Апа. Ой азамат. Урматтуу Москвадагы мекендештер, Кыргызстанга жүк салууну каалап, бирок кимден жиберүүнү ойлонуп жаткан болсоңуз, биз сиздерге ишенимдүү ишкерди сунуштайбыз. Бул ишкердин аты жөнү Зайырбек Маматкаримов. 12 жылдан бери иш алып барган командасы сиздин аманатка кыянаттык кылышпайт. Кыргызстанга салган жүгүңүздү күндүн аптабына же кыштын ызгаарына калтырбастан атайын жүк сактоочу кампасы Бишкек шаары Профсоюз көчөсү 38/1 дарегинде жайгашкан.
Жүктү Москванын бардык жеринен өздөрү алып кетет. Алган жүктү Кыргызстандын 7 дубанына жеткирүүнү да кепилдешет. Кыргызстанга жумасына 2 машина жиберилет. Жүк баасы көлөмүнө жараша 500 рубльдан өйдө баланат. Дареги Нижегородское метросу, Перовское шоссе 9, строение 7. Байланыш номерлери +7 926 788 70 70. +7 929 624 63 64. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде каттооңузду жаңылоо маселеси жаралып жаткан болсо, бул багытта 10 жылдык тажрыйбасы бар Ахмат аттуу ишкерди сунуштайбыз. Ар күнү Москва шаарынан Казакстан чегара өтмөгүнө кирди чыкты кызматтарын көрсөтүп турган дал ушундай ыңгайлуу автоунаалар каттап турат. Коопсуздук талаптары сакталган ар дайым тажрыйбалуу айдоочулар сиздердин кызматта. +7 977 110 34 11. Дагы билесиң бар? Кана, дайрырды барбас. Да кайсырды тасыңна? Апаң жакшы көрчү эле сени? Ооба. Сен эмне деп жакшы көрчү элең апаңды? Эме кылчу элең? Тамак жасап берчү элең сен? Ооба. Тамак кылганды билесиңби? Ооба. Эмне тамак кылып берет элең сен? Картошка. Жардам берет белең үйдө? Ооба. Эмне кылып жардам берет элең? Үйдү жыйнашып. Сен жыйначу элең үйдө? Ооба. Жыйнай аласыңбы үйдө? Ооба. Ой, азамат. Жакшы окуп атасыңбы? Канчанчы класста окуп атасың? Бир. Биринчи класс. Бул андан улуусу бул экен, э? Канчанчы класстасың? 2. Атың ким? Усман. Усман. Андан кийин сен экенсиң, э? Канчанчы класс? 5. 5-нчи класс. А сен? 6. 6-нчы класс. Сен канчанчы класс? 8. Сен? 9-нчы класс, э? Катар барысы, э? Катар. Ыр билесиңби, ыр? Ырдап берсең го? Апа жөндүрлөр билесиңби? Ырдап берчи кана. Апа, дайыма сиз менен. Ыйло, бар жакшы болот. Ыйло. Ырда. Мен балам акылды. Ана акылды. Акылдысың да. Апасына ырдап берсин да. Ырдап берчү эле. Ырдап берсин. Сафия 5 жашта, э? Апасына ырдап берсин. Бийлеп беришчи, карнаш апа. Кудайым сизге денсаулык берсин. Эненин дагы, атанын да мээримин сиз бересиз. Жакшы мындай кайрат кылып, эртең чоңойгондо ушул уул кыздарыңыздын өзүрүн көрөсүз. Ушуларга жакшы талим тарбия, билим берип, эки эсе мээримиңизди төгүп чоңойтсоңуз менимче келген аракетим бар балдарым үчүн. Анаран жаткан жери жайылып тынчыратсасын. Канча жыл болду үйлөнгөнүңүзгө? Быйыл октябрда, октябрдын 20-сында 20 жыл болот. Үйлөнгөнүбүзгө 20 жыл болмок. 2004 октябрь. Өзүңүз Токтогулдан болот экенсиз, э? Токтогулда кызыл өзгөрүш айылы. Келинчегиңиз да ошол жак? Келинчегим деле Токтогулдан болот. Кайненем өзгөрүштөн эле болот. Ошол өзгөрүштөн. Кайнатам Токтогулда. Азыр эми могу балдарыңыздын медициналык камкордугу, медициналык тейлөөлөрүн
Салмак сактоо министрлиги жоопкерчиликке алыш керек. Чиш ооруларын ушундай бир бардык тараптан медициналык мындай бир көзөмөлгө алышы керек баарысын. София канчадасың? 5. 5 жашка чыктыңбы? Качан садикке барасың, бала бакчага? Ага. Бала бакчага барып атасыңбы? Жоқ. Садикке эми барат кызыма. Жаңы көчүп келдик да. Садиктен билбейм да. Тынчтыкбеке, сиз өзүңүз канча бир туугансыз? Мен өзүм 3 бир тууганмын. 3 бир тууганын ортончусумун. Менден улуу агам бар. Карындашым бар. Агам өз семьясын шаарда турушат. Карындашым Баткен Сүлүктү шаарында турушат. Үй бүлөлүү. Үй бүлөлүү. А келинчегиңиз канча бир тууган? Келинчегим 7 бир тууган. Эң улусу. Келинчегим. Анан 5 кыз, 2 бала бар. Азыр. 5 kız келинчегиңиз, 5 kız, 2 ulalar, 7 bir tууган. Эң улусу. Болчу. Тынчтыкбек, эми коомчулукта дагы аябай мындай абдан мындай бир жүрөгү ооруп, коомчулукта дагы биздин ушу кыргызстандыктар абдан төө чачы тик туруп атат. Ошо эч кимдин башына мындай көйгөй түшпөсүн, эч кимдин башына мындай күн келбесин депчи. Мына чырактай болгон кичинекей 9 бала бүгүнкү күндө энеси калып атат. Анан эми ушул 9 баланы кандайдыр кылып сиз өзүңүз не иш кылчу элеңиз? Өзүм стройкада иштейм. Кайсы иштечү элеңиз? Эми жумуш чыккан жерде иштейм да. Жумуш болсо иштейм. Жумуш чыкса, кайсы жерде чыкса иштейм. Жумуш жок болсо үйдөмүн. Айылда дыйкан чарба агроттор менен алектенчимин. Анан балдар шаарга келгенде эми буларга качан бул Бишкекке көчүп келдиңиздерби? Карабалтага. Карабалтага. Качан болду келгениңиз? 2023-жыл декабрдын 23-үндө көчүп келдик. 23-үндө көчүп келип. Жакында эле келген турбайсыздар? Жакында эле көчүп келгенбиз. Бул үйдү бул эми чакан үйкө муну качан алдыңыз? Сатып алдыңыздарбы? Айылдагы үйдү сатыга коюп, бияктан ылактап таң караштырып жүрүшү таптым. Ыңгайлуу балдарга мектеп жакыныраак кылып ишке иштегенге мына жайында бияктап огород сезону көбүрөөк болот. Ошо бала чакабыз менен иштейли. Балдарга баш көз болот деп келишем, экөөбүз кеңешип, танышып. Жаңы келдиңиздер? Жаңы көчүп келгенбиз да. Канча калдыңыздар үйдө? Бул үйдү $15,000 алдык. Айылда үйдү сатып. Бул үйдү алдык да. Бул үй баарысы төлөндү? Мунун $10,000 бердим. Акталай. Хозяйка менен сүйлөшүп $5,000 октябрдын 20-сында. Ама ушул жылдын декабрдын 20-сында договор түзүп рассрочкага алдым да. Рассрочка аны кантип таап берем деп аттыңыз эле? Эми Кудай бурса жазда эми келинчегим аман-эсен көз жарса, буларды жайгаштырып, балдарды окууга жайгаштырып, эмет коюп, сыртка иштеп келип, Москвага кетейин дедиңиз беле? Москвага кетем деп ниет кылып атканбыз. Ниет кылып аттык. Жаман окуяга түшүп болуп келинчегим менен ажырап отурам. Жакшы ниеттерди коюп келдик элек. Келинчегиңиз менен акыркы жолу эмнелерди кыялданып, эмнелерди сүйлөштүңүздөр? Келинчегим экөөбүздүн астага коюлган максаттарыбыз чоң узун үмүттөр менен келгенбиз. Келинчегим аман-эсен көз жарса, ал балдарды көзөмөлдөп үйдө отурчу, мен анын сен иш кыласың, сен минтесиң деп
эч эмесмин, ошо балдарды карап, тамак ашын жасап берип, кийимдерин жууп тазалап, окуудан келип тозгондо тозуп алып, тамак ашын жасап берген, мен ошого ыраазы болчумун. Кенжем Үйдүн карызы да бар экен, 5000 доллар. 5000 доллар. Анан 9 баланы кантип багып, кантип карыздан кутулам деп атасың? Эми ал жөнүндө азырынча ойлоно элекпиз. Эми биз негизи ошондой пландар менен келгенбиз. Эми пландарыбыз, ойлогон максатыбыз ишке ашпай мындай кырсыкка учурап отурабыз да. Эми азыр мен акыл эсимин жыйнап тигин кылам, муну кылам деп эч айта албайм. Кудайдын айтканды тургандыр. 9 баланы кантип багасыз? Сиз өзүңүз багасызбы? Өзүм багам балдарымы. Улакка чейин деле багып келгем. Дагы деле багам. Мен багып атам деп мен эч кыжалат болбойм. Алла Таалам өз рызкысын эптенсе бул тияктан бияктан кылып. Кичинекейиңиз азыр төрөт үйүндө. Кичинекейим төрөт үйдө 2 күндүк болуп турат азыр эми. Эмне кантип аны кичинекейди кыласыздар? Кичинекейди азыр мен өз колум менен алып бага албайм аны. Эмне болот ал? Аны азыр ушу кеңеш таңашып, ушу балдызыма берейин деп өзүм чечим чыгарып атам. Жакыныраак балаңды биз багып берелик, мынтелик деп ар ким ар кайсы жактан сунуш кылып атат, бирок мен аяка барып көзөмөлдөп эмне болуп атат деп кызалат болбош үчүн ушу жакыныраак балдызыма берип барып келип карап турган ошого чечим чыгарып атам да. Кичинекейди балдызыңыз багат. Кичинекейимди балдыз багат. Сиз Эч ойломоңуз. Эжемди кандай жакшы көрсөк, эжемден калган белекти мен багам деп атат. Кызыңыз ал өзүнчө жашайт окшойт, Ал өзүнчө жашайт. Эми кызымды мен өзүнчө бөлбөйм, биз менен чогуу жашайт. Балдардын наамын жасап бериш керек, тамак жасап бериш керек, окууга барып келген кийимдерин контролдоп жууп бериш керек. Кызыңыздын өзүнүн үй бүлөсү бар. Кызымдын өзүнүн семьясы бар азыр. Мен эркек баш менен булардын курсагын эптеп тойгузсам, бирөөсүнүн кийими кир болуп калат мектеп учурунда. Мен андай сөздү уккум келбейт. Кызым контролдоп жардам берет. Апаң менен акыркы жолу кантип сүйлөшүп, нелер айтчу эле сага? Акыркы күндөрү 2-3 күн шаарда окумуш, шаарда жүрүп апам жазды. Айта албайм. Не деп айтты? Тимейт баласын көрүп келебиз, бүгүн чыгарабыз деген. Түштөн барып калабыз деди. Түштөн барып калабыз десем, сүйүнүп алып турган. Больницага кетип атам деп жазды. Нежем өзүбүз чыгарып келдик. Тияктан чыгып бияка келдик. Келип больницага келдик. Больницага келсек атамдар ыйлап отуруш. Жакшы болобук да дейчи. Азыр сен качага чыгасың? 15-ке. Не максаттарың бар, кандай кыялдарың бар келечекте? Чоң ой апамдар Меккеге алып барам деген кыялдарым бар болчу. Сага эмне деп айтып берчү элең? Сен эмнелерди айтып берсең? Папаң не дер кылышсың? Жакшы көрөм.
Okuğa getirdiğinde ne deçiler olur? Çocuğum. Seni mi? Sen okudan bağlı gelgende ne deçiler? Ablam. Hı? Ablam. Safiyem ne oldu uzağa ilava? Ablam düzeldi. Урматтуу көрөрмандар, биз азыр эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигине келдик. 9 баланын эртеңки жашоосу, алардын эртеңки оокаты кандай болот деген суроого жооп алганы. Мамлекет тараптан мыйзамда көрсөтүлгөн кандай жардамдарды ал үй бүлө ала алат? Аталган министрлик ошол үй бүлөнү кандай камкордукка ала алат? Мына ушул суроолорго жооп алуу үчүн биз азыр министрге келдик. Менимче министр азыр ичинде эле окшойт, анткени министрдин кызматтык автоунаасы дал ушул. Биздин социалдык өнүктүрүү тармагында иштеп аткан министрдин минген автоунаасы мына ушундай жаңы үлгүдө болуп аткандан кийин биздин социалдык элибиздин жашоосу дагы дал ушундай министрдин машинасына татыктуу болуш керек деген ойду айткыбыз келет. Эми тагдыр экен кайрадан Гүлнара Маришевнага биз жолугууга, кездешүүгө туура келип атат. Анткени эсиңиздерде болсо, буга чейин ушул Ош шаарындагы төрөт үйүндөгү көрүнүш боюнча ошол эле учурда министрге, саламаттык сактоо министрлиги болуп турганда кезигүүгө келгенибизде бизге арыз жазып, мындай бир каматып берейин деп аябай аракеттеништи эле, бирок сот тарабынан, сот бийлиги тарабынан биз ак экендигибизди, кылмыш кылбагандыгыбызды, мыйзам бузбагандыгыбызды далилдеп биз жеңишке жеттик. Эми министр азыр бизди кабыл алабы, жүрүңүздөрчү, бир маалымат алалы, жогорудагы үй бүлөнүн эртеңки турмушуна аталган министрликтин камкор болуп аткан көрүнүшүнө күбө бололу. Саңыздар. Калам Белекович, министрдің орынбасары. Тиги Саңыздар. общественный приемныйга кирип эмне суроолоруңар бар эле? Түшүнгөн жокмун. Кайсы максат менен келдиңиз, түшүнбөй калдым мындагы. Общественный прием каякта? Жакта. Жарандар. Биз министрге келдик эле. Ооба. Жүрүңүз өтүп алып. Мел? Босолуп отурбай. Жарандарды кабыл алуу бөлүмү буякпы? Жарандар. Саңыздар. Биздин кызматкерлер Гүлнар Маришевна азыр бюллетенди ороп эле. Анан эмне суроолоруңар болсо, Каякта ороп атат? Жооп беребиз. Үйүндө. Не алдап атасыз? Жок, алдаган эмес. Жок, Азыр документтер келди. Азыркы учурда жумушта турабы? Азыркы учурда жумушта. Сиз эмне алдап атасыз? Жок, бюллетенде келет. Бюллетенде атам. Ал анық. Жок, ошону үйүндө деп эле айтсаңыздар болбойбу аны? Жок, мен азыр эле түштүм, бирок бюллетенде экенин билем. Сиз үйүндө деп атпайсызбы? Жок, эми официально бюллетенде дегени да, тура түшүнсөңүз. Тагдыр ушундай экен, мындай кайрадан келип Маришевна менен пикир алышып, коомдогу социалдык көйгөйлөрдү билгени, кандай мыйзамда көрсөтүлгөн жардамдарды бере аларын аныктаганы келдик эле да. Хорошо, бюллетенден чыксын, анан убактысын тактап туруп, анан силерди чакырабыз. Сиз эми өзүңүз деле жакшы билсеңиз керек, министрден ошо график боюнча кабыл алуусу бар, жарандарды кабыл алуусу. Ким болсо дагы баарын кабыл алат. Мына бүгүн эле ошо вообще коомдук кабылдамадан жарандарды кабыл алды эртең менен. Себеп дегенде эртеңки графиги негизи ар бир 5-күнү кабыл алуусу болот. 5-күнгө графиги тыгыз болгонуна байланыштуу 4-күнү кабыл алды бүгүн. Ошо кабыл алууга келип, азыр больничныйдан чыгып келди эле. Биз деле кабыл алып койбойбу анда? Жок, жарандар толуп калыптыр деп эртең менен кабыл алып кеткен. Кабыл алып жүргүзүлгөн кабыл алууларчы. Кабыл алып коелабы бизди? Эми сиз эмки графикке жазып коелу, туура түшүнсөңүз.
Номер телефонуңуздарды калтырып койгон, биз сүйлөшүп, азыр жардам чыкса жазып эме кылып коет. Ал эч ким качпайды, андан эч ким эмесин. Бүгүн кабыл албайбы? Эми туура түшүнсөңүз график боюнча да. Графикти көрсөк болобу? Толуп калган. Графикти бул жакта бар, мына бүгүнкү приёмдогуларды берсеңиздер, жана ресемне. Иш графиги сыртта жазылуу, Жок, бүгүн канча киши кабыл алгандыгын билсек болобу? Бүгүн 5 киши кабыл алып болду. 5 кишини эле кабыл алып коюп анан Жок, толуп калыптыр буга десеңиз чейин мен толуп калыптыр деген жокмун. Жок, бир эмес, бир нече жолу айттыңыздар го. Жок, толуп калыптыр эмес. График боюнча буга чейин 1 жума ичинде жазылат да. Жазылганы 1 жума ичинде 4 киши болду. Анан кийин 4 киши, 5-чи киши болуп бизди кабыл алып койбойбу? 5-чи киши болуп кошулду. кабыл алынды. 6-чы кылып бизди кабыл алып койсо болобу? Жок, кабыл алат. Азыр бюллетенден чыксын эми. Эмесе азыр Азыр орупчат эле, туура түшүнсөңүз. Туура түшүнүңүздөр эми. Чоңдорду ушунчалык аяйсыздар да ушундай. Жок, эми бюллетенде экени анысы анык. Мейли. Эми Кудай шипасын берсин, айыгып кетсин батыраак. Батыраак чыгып, ошо элдин социалдык көйгөйлөрүн батыраак чечип турсун. Биз азыр Кара Балта шаарында мындан 2-3 күн мурда 9 баласы энесиз калган бир үй бүлөнү чагылдырганбыз. Мына ушул үй бүлө бүгүнкү күндө абдан жардамга муктаж, абдан мындай бир кыйналып аткан оор кырдаалда турат. Министрдин орун басары катары мыйзамда дал ошол үй бүлөлөргө, ошондой энесиз калган үй бүлөгө кандай жардамдар көрсөтүлгөн ошону билгени, анан социалдык өнүктүрүү министрлиги эмне жардам көрсөтө аласыздар, ошону коомчулуктун назарында сиздерге маалымат алганы келдик да. Биз бул боюнча көчө өзүбүздүн адистерибизди жөнөткөнбүз. Ошо үй бүлөгө барып, анан жанагы үй бүлөгө жөлөк пул алганга аныктап берсин деп. Анан биз колдон келишинче бүт аракет кылып жардамыбызды беребиз. Азыркы учурда адистер барып карап атышат. Ушу жардам бергенге, ушу МКге келгенде биз толук маалыматты беребиз. Кандай жардам бердик? Толук маалыматты берип, эми МК келгенде биз келбей калсак эмне болот? Биз телефон менен байланышып айтабыз. Азыр айтып атам да, эми сиз министрдин орун басары экенсиз. Бизге азыр билип, кандай жардам көрсөтүлгөн, мыйзамда кандай сиздерде бир рычагдар бар. Ошол үй бүлөнү мындай бир камкордукка алууга. Ошону аныктап бериңиздерчи бизге. Ооба, үй бүлөгө жөлөк пулун чектеп беребиз. Мисалы, ар бир балага 1200 сомдон ошо 9 баласы болот. Ошо каждый баласына ошо үй бүлөгө жөлөк пулун чектеп беребиз биз. үй бүлөгө жөлөк пул. Бул пособие болот. Пособие болот. Андан сырткары. Андан сырткары кандай жардамдар көрсөтөт? Андан сырткары по утери кормилица деген эмебиз бар. Аны азыр биз барып, адистер аныктап, анан точный маалыматын айтат, анан сизге телефон аркылуу байланышып туруп, ушундай сүйлөп турабыз бул жерде. Все, хорошо, анда биякта эметип турмуз. Мен адистерди чакырайын, анда күтө турмуз. Чакырып эметип турмуз. Сиз өзүңүз да Мен азыр өзүм да. Сиз да кетип каласыз. Жок, мен келесиз да? келем. Аман, турабыз. Мен чакырсам, Нуржан Мусаевдин ким бар да? Суроо? Айтыңыз. Отырсаңыз айталы. Мен министрдин орун басары. Бул Нуржан Мусаевна, социалдык коргоо департаментинин орун басары, директорунун. Биздин аты жөнүбүз Улукбек, фамилиябыз Карыбек уулу. Эркин журналистпиз. Жаңыл Шымбековна, биз буга чейин 2 күн мурда Кара Балта шаарындагы төрөк үйүндөгү бир 9 баланын энесиз калган акыбалын көрсөткөнбүз да. Мына ушул көрүнүш боюнча коргоо органдары ал дарыгерлер үчүн өзүнүн баасын берет. Биз сиздерге келгендигибиз мыйзамда мамлекет тарабынан кандай жардамдар көрсөтүлгөн, мына ушул жагдайды билгени келдик. Дал ошол үй бүлөгө.
Буга чейин бул үй бүлө Токтогул районунда жашаган. Ошол Токтогул районунда балдарына аз камсыз болгон үй бүлө катары үй бүлө көмөк жөлөк пулун алышкан. Анан 23-жылы ушул 23-декабрларда булар Кара Балта шаарына ошо Полтавка айылына көчүп келишкен экен. Көчүп келгенде Токтогул районунда ал жөлөк пул токтогон. Бул жерге учетко турбаптыр. Биздин социалдык коргоо башкармалыгына. Анан Убактылуу учетто. Убактылуу. Азыр биздин кызматкерлер бул үй бүлөнү барып карап, баягы акт түзүшөт да, жашоо шартын. Ошол бардык документтерди түзүшүп, өздөрү азыр биздин соц кызматкерлер документтерин топтоо боюнча бардыгын чуркап жүрүшөт. Бул 9 балага үй бүлө көмөк жөлөк пулу чектелет. Андан тышкары өзүңүздөр сумма канча болот 9 балага? Бир балага 1200 сомдон. Биздин азыркы үй бүлө көмөк жөлөк пулунун өлчөмү 1200 сом былтыртан бери. Мындан тышкары по утере кормильца деген бизде жөлөк пул бар. Социалдык жөлөк пул. Ошону алышат. Ал бир балага 3000 сомдон. Азыр бул документтердин бардыгын топтоп, ошолордун бардыгы бүткөндөн кийин жана биздин социалдык кызматкерлер ошол каттоого тургузуп туруп, анан кийин ошол маселелерди чечип, бардыгын анан мамлекет тарабынан кандай жардамдар көрсөтүлсө, ошонун бардыгын алат. Буйруса бул үй бүлө. Жаңыл Шембековна, ошондо министрдин орун басары катары опекун боюнча андан сырткары энесинен ажырагандыгы тууралуу, андан сырткары пособие. Ушул 3 мамлекет тараптан мыйзамда көрсөтүлгөн жардам берилерин сиз кепилдик бересизби? Ооба. Качан ишке ашат? Буйруса мына ашат. Канча убакыт керек бул үчүн? Азыр мына бүгүн документти биз кече тапшырмай бергенбиз. Мына азыр документтерин бүтүрсө жана свидетельство о смерти ошонусу дагы берсе, анда биздикилер ошонун негизинде эле жана по утере кормильца деген жөлөк пулун чегерет. Андан мындан тышкары акт түзүлдү да үй бүлөсүнө. Анан ошол 6 баласын мектепке жайгаштырганы биздин Жайлы райондук башкармалык тарабынан ошо мектепке жайгаштырыштыр. Андан тышкары ошо келиндин каза болгондугу тууралуу документтер менен тастыктаганга жардамдашып, ошо жанагы багычтын ажырагандыгы боюнча жөлөк пул дагы бар да, балдарын ошого дайындоого дагы ошо документтерин тарздегенге жардамдашып жатышат азыркы учурда. Ошондо жыйынтыгында мамлекет тараптан ушу мыйзамда көрсөтүлгөн кайсы жардамдарды аларын кепилдейсиздер? Балдарына багычтын ажырагандыгы боюнча жөлөк пул дайындалат. Ай сайынкы социалдык. Ал канча баласына? Улуу 18 жашка чейинки балдардын баарына дайындалат. 8 баласына. 18 баласына дайындалат. Үй бүлө көмөк жөлөк пулу 16 жашка чейинки балдарына. 16 жашка чейинки. Бул канча убакытта ишке кирет? Кайсы айдан башталат? Азыр бул каза болгон келиндин каза болгондугу тууралуу күбөлүгүн уже бергенден кийин эле ошо менен тартып документтер кабыл алынгандан кийин кийинки айлардан баштап эле кете баштайт да, дайындала баштайт. Эгерде мына азыр 1 мартта бүтүп калса 1 мартта апрелден баштап. Мына 35 000 сом болжолдуу каражат болот экен да. 1 март Урматтуу көрөрмандар, биз кайрадан Саламаттык сактоо министрлигине келдик. Буга чейинки ошол министрлик тарабынан түзүлгөн комиссия эмне жыйынтык чыгарды? Кара Балта шаарындагы төрөт үйүнүн кызматкерлерине кандай чаралар көрүлдү? Негизинде ал жактагы окуя боюнча кандай териштирүүлөр болду? Мекемеден түзүлгөн комиссия бул барып эмнелерди аныктады? Жана кандай жыйынтык чыкты деген суроолорго дал ошол министрликтен жооп алалы. Жүрүңүздөр. Кандай деп, эмне деп жооп беришет экен?
Айжамал Алшынбековна, биз келип калдык. Келиңиздер. Эмне болду, кандай болду деген суроо менен. Анда башынан эле айтып берейин. Сиздер келип кеткенден кийин приказ жазылды. Министр өзүнүн жеке көзөмөлүн алды. Ошол күнүн эртеси таңда уже Жайыл районуна чыгып кеттик. Ооба, кечке ошол жакта болдук. Жайыл районуна барып, акушерский жагынан мынакей Раиса Бешналиевна өзү жашнакай кылып эметет. Мен уюштуруу жагын карап неме кылдык. Мындай отделениялардын ортосуна байланышкандай, санавиация менен байланышкандай ал жагын да карадык. Дары-дармектерди карагандагы специалист болду. И дагы ким бар деле бизме? Юрист. Ооба, юристибиз болду. Ооба, анан кийин ошол жердин ошол күнү баягы биз кетип калсак, баягы справканы кошулуп жазганыбыз татаалыраак болуп калат, ошону биротоло бүтүрөлү деп түнкү 10:30 чейин Жайыл районунда иштедик. Анан кийин келип, министр уже иш сапары менен кетти, бирок ошол чет өлкөгө чалып, справканы салып, бир сыйра ознакомливать этип, өзүбүз дагы кеңешип, ошол жерден биз мындай комиссия мындай сунуштадык да министрликке. Бул жерде ушундай татыктуу деңгээлде иш алып барбагандыгы үчүн Жайыл ЦООПнун жетекчисин кызматтан четтетүү, мындай кызмат соответствие занимаемой должностью рассмотреть. Зам директора по лечебной работе тоже бул уже Майканаевдин өзүнө сунуштаганбыз. Азыр мынакей кече аякка жаңы жетекчи бар да, ал өзү уже чечип неме кылат. Зам директора по лечебной работе тоже за ненадлежащий контроль. Акушер-гинеколог, которая оперировала, аны отстранение вплоть до увольнения, это директор карап неме кылат, бирок дагы бир момент бар. Бул жерде унутпаш керек, аят эйкеле врач. Азыр бул кишини отстранять этсек, бирок в любом случае өзүбүз да келгенден кийин сүйлөшүп атабыз. Азыр экинчи роддомдун күчү менен ал жака ошол дежурстволорду уюштурабыз. Мындай да вахтовый методдон кылабызбы, Раиса Бешналиевна? Биякта 6-чы роддом менен уже кетирди, жибердик уже. И главная сестра, анткени мындай да муну признавать этиш керек, дары-дармектер боюнча мындай да олуттуу кемчиликтер бар экен. Мындай да, анан дары-дармектер боюнча семья менен да жолуктук, биздин медработниктер менен да жолуктук. Сиз бизге баягы бир чекти көрсөттүңөр, аяка баргандан кийин 2-3 кагаз чыкты. Отделенияда бар дарылар чыкты. Анан кийин бул жерде баягы мындай да акушеркалар тастыкталып турду. Тастыкталды. Мындай да баягы барганда акушеркадан эмне себептен пауз деген дарыны жазып атасыздар, когда он у вас в отделении был деп. Анан жашыраак биздин коллегабыз, врач-ординатор ал неме деп калды, бар беле депчи. Демек булардын ортосунда просто мындай сүйлөшүү болуптур да. Рабочий 5 минутка болуш керек да. Рабочий 5 минуткада баягы тартип боюнча, кызматтык иштер боюнча, анан бүгүнкү күндө отделенияда эмне дары-дармектер бар экенин демек баягы толук маалымат жеткен эмес. Анан баягы туугандарына жазып неме кылгандан кийин ошондой болгону белгилүү болду. Анан кийин албетте тергөө иштери жүрүп атат. Тергөө иштери ал өзүнүн ногу менен жүрө берет. Бирок биз алдын ала справкага баарын камтып кеттик. Выводдарды бердик. Биздин жетекчилик ушундай уюштуруу жактан чараларды көрдү. Ошондо директор, зам директора по лечебной работе, орун басары, заведующий отделением, главная сестра. Төртөө. Ооба. Кайсы статья менен кетти алар? Ал баягы мындай да, бул жерде аны кадровиктерден сураңыздар. Баягы мен кадровик эмесмин, мен лечебникмин. Анан бул жерден биз выводдарыбызды бердик. Справка жазылдыбы? Справка жазылды. Справканы көрсөлү? Мен айтсам болор. Биз статьяны кое албайбыз. Азыр эме болуп атпайбы, укуктук иштер, иликтөө иштерин жүргүзүп атат следственный мероприятие. Юридикалык бааны директоруна, барына баа коюшат. Укук коргонгондордун чечими менен, чечими менен. Биз просто азыр жумуштан четтеттик. Алыштады. Уволен болуп калды. Өз эрки менен кеттиби же азыркы мезгилде ал биз өзүбүздүн справкабызды кадрга бергенбиз. Юристтер кайсы статья менен кетти, аны өздөрү айтып беришет. Просто справканы тапшырды. Кандай болгон күндө дагы эмне менен кетсе дагы коргоо органдарынын юридикалык баасынын негизинде чечим чыгат. Чечим чыгат. Маселе эмнеде болгон экен? Эми башында айтпадым беле. Лечебный часть как раз сиз судебно-медицинская экспертиза заключениясы жок болгон үчүн биз пока будем придерживаться.
заключение чыксын. Бирок дарыгерлердин аракети клиникалык протоколу менен болгону менен неопытность врача. Это в первую очередь надо рассматривать. И плюс вопростор. Bizde алгоритм бар, неотложное оказание акушерской помощи. Ыкчам кимди чакырыш керек эгерде мындай ситуация болгондо биринчи очередь кимди чакырыш керек жардамга. Анан кийин кандай ие кылыш керек. Анан кийин мультидисциплинарная команда. Бул жумушту ошондой ситуация болгондо мультидисциплинарная команда. Команда санитаркадан баштап хирург менен анестезиологко чейин өздөрүнүн эмелери бар. Кто чем должен заниматься. Санитарка, к примеру, өзүнүн эмеси бар, функциональный обязанность при таких состояниях. Ошол жакта тоже мындай бири-бири менен слаженный работа болбой калды. Калганын ойлойбуз, мына заключение судебной медицинской экспертизы чыкса, анда точно кайсы эме менен именно причина следственных мероприятий, каяктан цепочка у нас нарушена. Органдардын чечими. Ооба, да, биз посмертно предварительный диагноз каршысында эчтеке көрбөй жатабыз. Бирок ден соолугу жакшы эле экенин билем. Пока айта албайбыз, бирок тоже есть какие-то тоже мен азыр айта албайм, потому что бизге судебный медицинский эксперт заключениясын берген жок. Бирок предварительный диагноз берди. Түшүнүктүү. Сиз да айта турган эмнени айтып аттыңыз эле? Мен кошумчаны айтып коеюн. Баягы кыска эле, анткени семья менен жолуктук. Тилекке каршы Токтогул районунда булар тамын сатып бияка келип, бияка учетко тура эле экен. Анан бизден эмне жардам, эмне суроо деп неметкенде суранышты пособие боюнча. Ошон үчүн кечээ эртең менен барып эле Гүлнара Маришина Батырова менен жолуктук, замдары менен жолуктук. Информацияны бердик. Бул семья боюнча кечээ уже обследование болуп на месте пособие чегилди туруп. Ошол кошумча. Раиса Бейшиналиевна, Айжамал Эсенбековна, сиздерге рахмат айтабыз. Коомчулукта көрүп өзүнүн баасын берет, пикирин жазат. Салыштырмалуу, мурдакы министрлерге салыштырмалуу. Мен жакшыны жакшы деп айтабыз. Жаманны кемчиликке турат аны да бетин эле айтып жүргөнбүз. Мурдакы министрдин учурунда биз келип сиздер менен мондай деликатный, адекваттуу бир баарлаша албайт элек. Азыркы мына действияңыздар, сиздердин ушул көйгөйгө туура реакция кылгандыгыңыздар, ошол чүйдөгү төрөт үйүнүнүн жетекчисин дагы жоопко тартыпсыздар, мына эми жайылдагыны дагы. Демек сиздер медициналык тармакта кадрдык жанагындай жоопкерчиликтерди күчөтүп атасыздар. Бул коомчулук үчүн, жөнөкөй жарандар үчүн абдан жакшы көрүнүш. Ошондуктан сиздерге могул азыркы көйгөйгө туура реакция кылгандыгыңыздарга рахмат айтабыз. Эми укук коргоо органдары укуктук баа берип, укуктук жоопкерчилигин карайт. Ал эми министрлик катары сиздер туура жакшы мындай коомчулук ыраазы боло турган кадамдарга бардыңыздар. Муңуздарга биз рахмат айтабыз. Ал эми тиги укук коргоо органдарынын жообун, адилеттүү чечимдерин аны да коомчулукка көрсөтөбүз. Бүгүнкү күндө эми ошол 9 баланын өмүрү, ошолордун ал акыбалы жакшы эми энесинде болбойт, бирок камкордук алынып, мамлекет тараптан мыйзамдуу жардамдар көрсөтүлсө жакшы болот экен. Айта турган сөзүңүздөр жок болсо анда биз бүттүк. Жаңы төрөлгөн Умаркайдын состояниясы жакшы. Анан семьясына сунуш бердик. Пока баягы мындай келип кетим болуп, кичине баягы кыйналып неметкенче биз баланы карап берейли. Экинчи этапта выхаживание болуп берейли деп. Анан алар өздөрү семейный кеңешип, анан жолун бере турган болдук. Бирок баланын акыбалы жакшы. Кирип көргөндө салмагы 4-100, рост да жакшы 51. Анан эми мындайда дагы бир жолу ушул семьяга терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Чоң рахмат, анда жакшы туруңуздар. Ийгилик ишиңиздерге. Рахмат. Бериңиздер. Урматтуу көрөрмандар, биз өзүңүздөр көрүп болгондой министрликтен маалыматты алдык, маалыматка ыраазы болдук. Жакшы, туура реакция кылышты. Эми биздин максатыбыз ушул медицина тармагында, ушул келин кыздардын төрөт үйлөрүндө укуктары тебеленбесе, өмүрүнө коркунуч жаралбаса, ошол учурда биздин өспүрүмдөр, балдардын өмүрү мындай
сакталып, балдардын өмүрүнө болгон жанагындай коркунучтар азайса деген ойдобуз. Макул, жакшы туруңуздар. Рахмат. Биз азыр Дордой базарында жайгашкан Чоро карго ишканасынын атайын жүк сактоочу кампасында турабыз. Урматтуу көрөрман, эгерде сиз Кытайдан жүк алдырууну ойлонуп жүргөн болсоңуз, биз сизге бул багытта ишенимдүү Чоро карго ишканасын сунуштайбыз. Оор техникаларды, электро же бензин менен жүрүүчү автоунаалар, өндүрүштүк же агротехникалар, станокторду эч бир оорчулугу жок эле алып келип беришет. Ошондой эле Иву, Гуанчжоу, Урумчи шаарларында биздин кыргыз балдар сиздердин бардык кызматыңыздарга даяр. Кытайдагы кыбыр эткен тиричилик техникаларынын көлөмүнө же салмагына эч ойлонбостон байланышып берсеңиздер болот. Чоро карго ишканасынын Бишкек шаарындагы кеңсеси Гоголь 112А дарегинде жайгашкан. Байланыш үчүн номерлер 0555 69 0002, 0774 69 0002, 0502 312 000.